Ассалому алейкум, ардактуу менин YouTube көрөрмандарым, баарыңыздарга менден салам болсун. Бул видео сиздерге түшүнүксүз болуп калбаштыгы үчүн мен сиздерге башында кыскача маалымат бергим келди. Бул видео 13-июнь күнү тартылган. Менин иштеген жеримде воротанын алдына эки автоунаа мен ал деп суранганыма карабастан, мени жөөлөп түртүп, мени воротама коюп алгандыгына байланыштуу, ошол эки автоунаага мыйзам чегинде чара көрүп бериңиздер деп мен ГАИ кызматкерлерин чакырсам, алар пробкадан келгенге чейин эки автоунаа, мындайча айтканда, качып кетти десек болот. ГАИ чакырганын көрүп кетип калган болчу, жөн айтсам, албастан. Айла жоктон ошол мыйзам бузгандыгы үчүн протокол түзүп берсин деп ГАИ кызматкерлерине арыз алууңуздарды сурансам, тилекке каршы, менин суранычымды четке кага баштагандан айла жок видеого тартып баштадым. Ага чейин тартпай эле суранган элем, бирок качан гана мен видеого тарткандан анан алганга макул болушуп, анан менин арызымды алган. Арызым алган күнү бул 13-июнь күнү болгон. Бүгүн болсо 22-июнь, 9 күн, почти 10-күн кетип атат. Эч кандай мага жооп келген жок, эч кандай реакция болгон жок. Анан бүгүн айла жоктон дагы чалып бир эскертип койдум: мен ушундай арыз жаздым эле, эмне болду десем, мен такташтырып берем деген боюнча дагы жооп болгон жок. Жооп күтүп калабыз буюрса. Сиздерге болгону түшүнбөй калбасын деп ушундай видео, кыскача маалымат бергим келди. Калганын ошол эле ГАИ кызматкерлеринин кантип иш алып баргандыгын кийинки видеодон көрүңүздөр. Ой пикир калтырсаңыздар болот. Ак Тилек байке, сиз аралашпай туруңузчу, Даткоо байке. И так могул экөө нервке тийди. Вообще, мука, эми азыр эми жумуштан. Эми Жок, атайын чакырдым, мага атайын келип туруп, анан арыз албайм деген. Эмне деп арыз алабыз? Мен арыз алгычмын. Мен арыз жазып берем. Жок, мен арыз алгычмын. А сиз арыз албайсызбы? Мен эмне деп арыз алам? Албайсызбы ошондо? Албайм. Отказ этесизби? Ооба. Милиционерсизби? Милиционермин. Кызматтык күбөлүгүңүз? Кызматтык күбөлүгүм, мына, көрсөтөм. Мен арыз алгыч эмесмин да, арыз алгыч. Арыз алгыч эмесмин да. Каттагыла, регистрация берсин, каттасын. Мына, милиция ага сержант Ажымаматов. Старший сержант милиции Ажымаматов. Самаган. Самаган, взвод ДПС ОБДД, город Ош, 2020га чейин. Байке, сиз аласызбы, албайсызбы? Болду, рахмат. Арыз менден. Айтып атпайбы, Ак Тилек ага атайын багыттама берсин бизге, биз Жок. кармайбыз. Бул байке уже Ошол понятно, боюнча. албайт экен. Сиз аласызбы? Сиз деле милиция кызматкерисиз, туурабы? Аласызбы? Эмне деп? Мен арыз жазып берем. Эмне деп жазып бересиң? Мен жазып берем, анан көрөсүз да. Жазсаң, жаз. Аласызбы? А4 барак бериңиз анда. Менде жок. Сизде болуш керек, планшет болуш керек сизде, А4 барак болуш керек. Берет. Ким берет? Өкмөт берет. Ишканада бар го бир. Берген барак бар, жокпу? жазып бер болсо. Койчу, бар, жазып чыкчы азыр. Жок, сиздерде болуш керек. Ке, бизде анда жазып бер, биз кабыл алайлы. Кана, жазып даярдап койбой элең баатан бери. Ой, сиздер жок, кандай даярдап коем мен? Даярдап кое бер, жазам деп атасыңар го. Биз үйрөтмөк белек, мынтип жаз, антип жаз деп. Болгон болгондой. Билбесем, үйрөтөсүздөр, мына айтып коюш кыйын. Тыгын боюнча жумуш алып барып турабыз, биз ушул жердебиз. Макулбу, Ак Тилек? А4 барак бериң. А4 барак каяктан табайлы? Сиздерде болуш керек. Бизде Планшет болуш керек, А4 болуш керек, протокол болуш керек, ручка болуш керек, карандаш болуш керек, сызык болуш керек. Баардыгын айтып берейинби, эмне болуш керек силерде? Азыркы учурда түгөнүп калган жок азыр. Вот ушинтип жооп бериш керек. Бизде каяктан болсун дебей анда. Бизде каяктан болсун деп, түгөнүп калган болчу, бар Жок болчу. деп атат го тиги байке. Бар болчу, түгөнүп калды. Сен Байке, эмне аралашып атасыз? Датка байке өзү нерв болуп атат. Нерв болсоң, эми кой, эми мына мындай эле азыр. Жок, чынында эми атайын келип алып Эме кыл. туурабы? Атайын келди, кана, ошо даярдап турбайт белеңер биз. Жок, мен сиздер жок, мен жаза албайм да, түшүнүп Ак Тилек, атасызбы? мына, эмнеге жаза албайсыңар? Потому что сиздер менден арыз алышыңыздар керек. Эмне Эмне болгонун угуп. А ошону даярдап турбайт белеңер, биз эмне келип алып Сиздерде анан болот, күтөбүз. сиздерде болот. Эмнени? Надо будет, күтүңүздөр. Биз эмне бекерчибиз? Мына, пробка боюнча иш алып барып турбайлыбы, Жок, жазып туруп. мен менен деле иш алып барып атпайсыз, мен деле арыз Жок, жазып силер атпаймынбы. менен азыр эч кандай иш алып бара турган В смысле эчтеке иш жок. алып барып, эч нерсе Жок, жок. мына, пробка боюнча биз иш алып барып даярдап тургула. Бул шеригим алат, макулбу? Даярдап жазып бергиле, биз алабыз, болдубу? Ушинтип эле алса болот экен го. Тыгын боюнча биз жумуш алып барып турабыз, макулбу? Даярдап тургула, биз алабыз. Ошондо чалып чакырамбы? Ооба. Кандайсың, жакшысызбы? Эмени? Жылуу бектерин. Жакшына сүйлөсөм, түшүнбөдүңүздөр го, байке. Эми эмне кылайын анан? Жерге жанагы немени айтып берсеңиз, жазып коеюн эле. Начальниктин аты, фамилиясы, должности кандай эле, эсиме чыгып калыптыр. Могу номер ба? Мына бир номер. Мерседес. Мына бир номер. Мына Мерседес үлгүсүндө жүк ташуучу дегенди унутуп калыпмын да. Үлгүсүндөгү автоунаа эле деп коюпмун. Өзү жүк ташуучу, мындай чоң автоунаа экен да. Чоң ба? Алдынан тоссом, прям сүзүп кирип кеттим немеде. Могу канцелярияга тапшырып койдум мен. Оного тапшырып койду деди жана шеригим. Я муну ким ишенет, мисалы үчүн? Диски барбы? Видео материал бар, эмнеге жазып койдум, видео материал бар деп. Жок, эй, Ак Тилек, силер өзүңөрдүкүн прав кыла бербейчи, прав кыла бербейчи. Прав кыла бербейчи. Мынаны Биз, мен өзүмкүн прав кылдым деген жокмун. Сөзгө конок берип турсаң. Мына менен кармалган учурда Ак Тилекке чалып отурбайт да, силердин телефонуңар өчүк болот, же болбосо бул жерде болбой каласыңар, туурабы? Же байланыш болбой калат. Дискке көчүрүп, силерде мүмкүнчүлүк бар да азыр. Туурабы? Жок. Ошол немени дискке көчүрүп туруп, мынаны пакетке салып берип койсоңор, мына бул айдоочу кармалган учурда: «Мына сиздин машинаңызбы? Мына айдоочу сиз болуп турасызбы? Мына келиңиз, документиңизге протокол түзүп беришибиз керек», — деп туруп, ордунда эле түзүп берип койгон Аны оңой болот. түшүндүм, азыр түшүндүм. Азыр 21-кылым, технология өнүккөн заман. Азыр дискти сиз ошол водительге көрсөтө албайсыз дагы. Эмнеге? Эң жакшысы, эң удобный Көрсөтө сиздин алат, эмнеге WhatsApp. көрсөтө алат? Менде Сиздин WhatsApp жок. Например да, эми сиз болбосоңуз, канцелярия ким там, Нурлан байке, ошонун бирөөсүнө WhatsApp'ынан жиберип койсом, оңой, телефондон көрсөтөт, ошо бүттү. Ошон үчүн мен жерге жазып койдум. Жок. Мен өзүм чалам. WhatsApp деген нерсе, может, телефон да бул. Бул телефон сууга түшүп кетет же сынып, же жоголуп кетет, уурдалып кетет, туурабы? Эми бул сиздин Мүмкүнчүлүк. сөзүңүз, байке. Бул возможность бар. Жоголуп Потому кетсе, что ошон мисалы. үчүн мен дискке жазган жокмун, ошол Мүмкүнчүлүгү эле. жазып койсоңор болмок. Мынанычы кошуп койсоңор Жок, болмок. Материалга возможностько жакшы карап туруп кылып атам, байке, ошол эле. Жакшы болмок ошол. Канча күндө неме болот эле? Эртең канцелярия Бүгүн иштейт, билесиң, э? Бүгүн кеч тапшырыш же бүгүн деле жабылат да. Понедельник тапшырасыз. Болду неме? Болду. Мына машина чыгат.